Онгук, Сора, кандайсыңар? Жакшы, рахмат. Жакшысыңарбы? Рахмат. Жакшыбы? Биз Кыргызстанга келгенибизге 6 жыл болду. Азыр окуп атабыз. Кыргыз Түрк Манас университетинде докторантурада окуп атабыз. Болду. Окуп жатабыз. Мен Кореядагы Инчон шаарынан төрөлүп келдим. Албетте, жөн эле чогултуп койгонун көрдүм. Анан бирок оңой эле, аябай оңой, бирок бул, ооба, оңой көрүнөт, оңой көрүнөт, бирок жасай элекмин. Жок, Соронуку жакшы окшошот атат. 오, 이게 이렇게 들어가는 거잖아. Бир аз подсказка берейинби? 어. Кореяда мен болсо Ансан деген шаарда, Ансан деген шаарда чоңойгом. төрөлгөн Сеулда төрөлгөм. Анан Ансан деген шаарда чоңоюп, азыр Сежон деген шаарга көчүп келдим. Көчүп кеттим мен. Ооба. Ата энеңиз ошол жакта, э? Ооба, эмнеге дегенде бизде эмне деш керек, ошо мурун Сеулда баары парламент, өкмөттөр баарын Сеулда болчу, ошондо кишилер чогулат го Сеулге. Ошондо Сеул баппай калат деп туруп, анан ошо Сежон деген шаар асты, түштүк жагы, ооба, жаңы жасап туруп, ошол жака баарын көчүргөн. Ошондо мажбур да, ошо айла жок, ошол жака көчүрүш керек деген. Ошондо көчүп кетти. Казакча билген үчүн оңой эле болду, албетте. Казакча билбесе билбейм, канча жыл кетем, билбейм ошо. Ооба. Солар жакшы эле жасап атат. Азыр. Ооба. Айбек деген кыргыз мугалим мага атап койгон. Атап койгон, ооба. Казакстанда? Казакстанда, ошо окуясы бар. Мен Казакстанда Арман болчу. Анда Кыргызстанга келип, анан Арман, Арман, Арман деп жүргөм. Анан Арман деген кандай маанисин билбеген болчу да, анан билсе, ошо Арман деген жете албаган эме, тилек деген мааниси, ооба. Ошондо Арман деген атап койгон болбойт деп туруп, анан мага Айбек деп, ооба. А сиздин атыңыз? Кыргызстан, кыргызча атым Салия. Анан Казакстанда болгондо аты Сара. Терминатордо Сарабы? Билбейм, ошо кыргыз тили менен казак тили бир туугандык деп, анан бири бири менен окшош кетет деп айтып атат, бирок дегенде бири бири менен түшүнгөнү боюнча жарым пайыз, 50% эле түшүнөт дейт. Анан көрсө, ошо биз дагы казак тилди билип алып бияка келдим да, анан ошого көрсө, тамаша деген сөз дагы башкачараак болот. Тамаша деген сөз Казакстанда керемет деген сөз кыргызчага которгондо, анан бул жакта тамаша деген тамаша 지금 내가 지금 이 두 개가 다른 게 생겼어. 지금 다른 게 나왔어. 오, 그지? 멋있다. 지금 뭔가 이 가운데에서 바뀔 것 같은데 맞나? 한번 해보지 뭐. 그럼 어디까지 온지 까먹. 들어올래요? 아, 애식. 에식, 에식. 아니, 애미 뭐 어디 있어, 여기 있어. 아, 오케이, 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 오케이. 아, 이렇게. 하, 쉽지 않다. А кээде Кореяда деле ошо Кореядагы иштегендер, жашаган кыргыздар барго, ошолор менен бир Нооруз майрам болгондо ошо боозго тийет алар өздөрү Кореяда. Тайтана. Бизде 한옥 дейбиз, 한옥. Ошо жыгачтар менен, таштар менен, үстүңкү жаап турган болсо таштары менен жабат. Анан эмне деш керек? Ортосундабы? Жок, ортосунда эмес, үйдү кармап турган байка дейби, эмне дейт. Ошолор болсо жигачтар менен, чоң жигач, ооба, ошолор менен. Ичинде, үйдүн ичинде болот э? Үйдүн ичинде эмес, үйүнү төрт бурчукта, ооба, кармай турган неме бар го, ооба. 빨리 할래? 이거 지금 아, 이거 이렇게 달면 되겠구나. 그런 그냥 ооба, боорусу. Боорсок, ысык боорсок аябай даамдуу экен. Ысык боорсок менен каймак менен чогуу жесе аябай. 아, 반대겠다. 이게 위로 이렇게 가야 돼. 여기 껴줘야 된단 말이야, 이렇게. 응, 끼면 되죠. 응? 아니, 근데 이게 지금 모양이 반대인데? 아, 그러니까 여기 지금 이것도 있고 하나 더 있어, 하나 더 있어. 좀만 기다려줄래요? 그게 왜냐면 봐봐, 이걸 먼저 연결하는. 아니, 이게 위로 가야 된다니까. 여기 꽂아야 되기 때문에 이게 반대로 꽂혔어. 봐봐, 이게 구멍이 여기 있어야 되는데 여기 구멍이 있잖아. 이거 맞는데, 근데 잠깐만. Негизи жөн эле айтып атам, негизи максатым Кореядагы иштеп аткан, жашап аткан, турмушка чыккан кыргыздарга жардам берүү деген. Ошол жакта, Кореяда. Ооба, Кореяда жүргөн кыргыздарга жардам берүү деген максатым бар да. Кайсы жак эң жакты деген айткан айта албайм, эмнеге дегенде биз Ысык Көл барып келгенбиз. Ысык Көл. А, Ысык Көлдө. Ооба. Ошко, Баткенге бара элек. Ошко, Баткенге, Нарынга, Таласка, мындай Жалал Абадка. Канча минут болду? 아니, 저. 오케이, 됐다. 그리고 이 천은 이제 어떻게 하는지. 안 돼. 잘해야 돼. 안 돼, 안 돼. 오케이. 됐다. 와. 와, 자, 멋있다. 이제 이게 문제인데, 잠깐만. 이걸 어떻게 묶지? 아, 거는 거는 이걸로 거는 거야. 아, 알겠다, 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 알겠다. 자, 예를 들어서, 아니, 이거 먼저 하지 마세요. 이게 있으면은 이거를 잠깐만, 이렇게. 잠깐만, 이거 어떻게 하는 거죠, 이거? 답이 안 나오네, 이거. ичине киргизип, анан ичиндеги керегелери менен байлап. 왜 밖에다 하는 거잖아. 설명서 보고 있으면서. 아, 그치. 그래서 여기 이거랑 이렇게 이거 안에 거 안에, 그치. 자, эч ким тийбе. 200 керек. Сым калат. Бираз кыйын экен. Сенби, чоң рахмат. А, сизге чоң рахмат. Сизге дагы чоң рахмат.